Ассаламу алейкум, калайык, калкым, ден соолугуңуз аманбы? Мына ушул суроо бүгүнкү күнү чын ыкластан ар бир экинчи адамдан ден соолук сураган кишинин чын жүрөгүнөн чыгып атат. Мына ушул сөз дагы адамдын сакайып кетүүсүнө өтө чоң дем берет. Андыктан айрыкча бүгүнкү күнү пандемия учурунда саясат менен, аркы беркини чукуу менен, бирөөнү жамандоо менен алек болуп, өзүбүздүн маанайыбызды, өзүбүздүн баягы ичибиздеги жүрөгүбүздү оорутпастан, ар дайым жакшы сөз менен бири бирибизге жакшылык тартуулайлы. Амансызбы, жакшысызбы? Бул күндөр да өтөр. Анан ким эмне кылды, Аллах өзү эсептешип алат. Жакшылык кылган болсо, ушул учурларда өтө чоң, миңдеген эсе чоң соопторго калды деп, бири бирибизге жакшы гана сөз айталы. Бүгүнкү күнү бирөөнүн атынан чукумай же саясатташмай күн эмес. Бүгүнкү күнү бири бирибизге ден соолук каалап, бири бирибизге жакшылык ыроолоонун күнү. Ошондуктан баарыңыздарга аманчылык тилейм. Баарыңыздар аман болуңуздар, сак болуңуздар. Аллах Таала баарыбызга инсап берсин. Ассаламу алейкум.